санаачыл кыз норвегия жомогу түндүктүн кооз мамлекеттеринин бири болгон норвегиянын кыштактарынын биринде атасы энеси жана кызы болуп бир үй бүлө бири бирин сүйүп урматтап жашашчу экен кыз бойго жетип калса дагы кардар жок же кыздын жактырганы жок бир күнү коңшу кыштактан бир жігіт келет мен кызыңызга үйлөнүү үчүн аның қолын сурап келдим дейт ата энеси атүгүл кызы абдан сүйүнөт апасы жигитке торт нан бышырат тамак жеп жатып суусашат атасы кызына чоң жыгач челектен суусундук алып келүүсүн суранат жаш кыз жыгач челектин оозун ачып кыялданып чөйчөктү кармаган бойдон туруп калат Бұл жаш жигит мага үйлөнсө бир балалуу болсок аны чоңойтсом бирок башы ооруп калса эмне кылам деп жатып чөйчөк толуп ташып жатканын байкабайт кыз көпкө жоголуп кеткендиктен энеси эмне кеч қалды деп барып қарап, кызына суроо салат эмне кылып жатасың Ә, «Бұл жигит менен баш кошсом бир ұлды болсок анан анын башы оорлуу болуп калса не кылам чын деп энеси кошо баш қатырып кирет атасы алардың артынан барат суу ташып жатып тұр. атасы келер замат қызы. ата мен бұл жигитке тұрмышқа чыксам балабыз болсо анын да башы оғыр үй берсе мен емне кылам деп сурайт атасы да аларга кошулуп баш катырып кирет жаш жігіт күтө берип белгилүү бир уақыт өткөн соң тынчсызданып барып қараса, үчөө тең ойлонуп турган болот Жігітті көргөн кыздын атасы уулум сен биздин кызыбызга үйлөнсөң бир уулдуу болсоңор анын башы ооруса эмне кылабыз жигит мындай ыксыз сана тартқан үй бүлөнүн абалына абдан таң калуу менен шапкесин да албай артын карабай качып кеткен экен